Амантур Исмаилов быйыл дагы Сербиядагы дүйнө чемпионатында өтө керемет күрөш көрсөттү. Билесиздер, алгачкы эки беттешин мөөнөтүнөн мурда утуп, болгондо кооз чабуулдар жасаган. Алдыда ал тууралуу да кененирээк сөз кылабыз. Азыр келиңиздер, дал ушул беттешке назар жүгүртөлү. Эрмек Каныбек уулу бул жерде атаандаштын артынан өттү, бирок упай жок. Азыр Амантур Исмаилов ыкма жасап жаткан учурда атаандаш аракет кылып кетти деген таризде болду өңдөнөт. Келиңиздер, байкап туралы. Кайрадан туура абалында беттеш уланат. Дагы бир белгилей кетчү нерсе, 67 килограммда дагы жылдызы жанып келе жаткан балбаныбыз бул, албетте, Разак Бейшекеев. О, керемет! Жана беш упай! Амантур Исмаилов мына дүйнө чемпионатындагы кооз күрөштөрдү көрсөткөн. Айландыруу жана 9-0! Амантур Исмаилов, керемет жеңиш! Бул жеңүүчү Исмаилов Амантур, 9-0. Амантур Исмаилов Кыргызстандын чемпиону татыктуу түрдө. Урматтуу күйөрмандар, бүгүнкү чемпионатта спорт додосунда коногу Азия оюндарынын биринчи жеңүүчүсү жана дүйнө чемпионатында коло медалдын ээси. Кайталоодон, албетте, бул ыкманы кайра кайра кайталап көрсөк туура болот. Менимче, бул чемпионаттын эң кооз ыкмасы, эң кооз ыкмасы деген наам болсо, албетте, Амантур Исмаиловго бериш керек. Караңыздарчы. Нуржан агай, 77. Амантур Исмаилов дагы бир жолу көрөлү, караңыздарчы.